Саламатсыңарбы, балдар! Мен Макешов Чыңгыз, Сейтек билим берүү мектебинин 6-Б классынын окуучусумун. Эс тарткандан баштап көп китеп окуйм. Ата энем жана мугалимдерим көп окусаң, жакшы жетишкендиктерге жана ийгиликтерге жетесиң деп асыл насаат айтат. Китеп бетин ачар замат өзүнчө бир дүйнөгө аралашып, жазуучунун сөзү менен курган аламга аралашып, ар түрдүү каармандар менен жолугушуп, алардын кылык жоругу менен таанышабыз. Мен мектептен чарчап келгенде кызыктуу бир китеп окусам, чарчаганымды билбей жоготуп кетем. Көп китеп окуп, сөз байлыгыңды көбөйтөсүң жана өз оюңду жакшы жана туура айта аласың. Накта чыныгы билимдүү болуш үчүн адам мыкты китептерди, башкача айтканда, акыл эстүү жана терең ой жүгүрткөн адамдар жазган китептерди тандоосу керек. Мен китеп окуганда биринчи 10-20-бет кызык болбойт. Андан кийин окусам, Манас атабыз менен согушта жүргөндү же үч мушкетер болуп, китеп каарманы болуп кетем. Ошол, балдар, көп китеп окуйлу. Китеп — билим булагы, билим — өмүр чырагы.